Көңүл бурбайбыз, бирок идиш жуугучтар биздин ден соолугубузга өтө зыян алып келет. Ошондуктан мынакей биз магазинден эле алган средство, а бул биздин Эрсактын идиш жууган средствосу. Мына карагыла, дагы коеюн. Мынакей эксперимент кылып көрсөтөлү. Ден соолук баардыгынан кымбат. Ооруп калсак, ден соолукту алып келе албайбыз. Бизде Кыргызстанда боор оорулары аябай көп болуп атат. А боор оору деген көбүнчө эмнеден келет? Мына карагыла, ушул идиш аяк жуугучтан дагы келиши мүмкүн. Бир себеп ушул идиш жуугучтан да болот да. Мына карагыла, магазинден эле, базардан эле алынган средство, а бул биздин Эрсактын средствосу идиш жууган. Мына ушул идиш жуугучка дагы өтө көңүл буруңуздар. Өзүбүздүн ден соолугубузду, балдарыбыздын ден соолугун сактаганга аракет кылыңыздар.